Так, достор, каналга катталабыз, лайктан басабыз. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, биздин так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыста иштеп жүргөн биздин мекендештер, амансыздарбы? Адаттагыдай мен сиздерге Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Бүгүн 2024-жылдын 19-май күнү болуп калды, апта күнгө жекшемби, эс алуу күнү. Бүгүн буюрса курстар кандай болот, сиздер менен алдыда чогуу таанышып көрөлү. Бул жерде мен сиздерге, достор, Дос Кредо банктагы валюта курс бааларын тааныштырып коеюн. Доллар 88,20, евро 95,60, рубль болсо 0,96 тыйын. Достор, бүгүн эми эс алуу күнү, дем алыш күнү. Ошол бүгүн негизи Дос Кредо банк менен эле жогоруда Капитал банк иштейт, мына ушу Калелин көчөдө. Анан Кызыл Кыян жолунда дагы Капитал банк бар, ошол жакта дагы бир филиал иштейт. Үч эле банк иштейт бүгүн негизи. Бул жакта эми болсо мен акча алмаштыруучу жерди дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Валютчиктер, обменка: доллар 88,50, евро 0,90, рубль 0,96 тыйын, кечиресиздер, казак тенге 18 тыйын, өзбек сум 0дөн 70 тыйын болуп турган кези. Достор, көрдүңүздөр, бүгүнкү ноокаттагы валюта курс баалары дем алыш күнү мына ушундай болду. Жогоруда айткандай, сөзсүз түрдө каналга катталыңыздар, лайктан басыңыздар. Аябай сиздерге так так даана даана маалыматтарды мына ушундай жеткирип турабыз. Ассалому алейкум, жалпы пейили кенен Ноокат шаарынын тургундары жана меймандары жана ошондой эле айымдар жана мырзалар! Эгерде сиздерге сапаттуу бут кийимдер керек боло турган болсо, мен сиздерди ушул жерге сунуштаймын. Караңыздар, бул жер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ноокат шаарындагы Береке Гранд соода борборунун подвалында. Бул жерде өзүңүздөргө ылайык баардык размердеги бут кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Жаш балдарга дагы, чоңдорго дагы баардык бут кийимдер бар, баардык размерлер бар. Анан дагы эгерде ушул жерге биздин атыбыздан, Аалам кабар каналынын атынан же болбосо биздин ушул Так маалымат каналынын атынан келсеңиздер, сиздерге арзандатуу болот, достор. Андыктан ушул жерге келиңиздер. Жалпы эле айымдар жана мырзалар, баарыңыздарды ушул жерге сунуштаймын. Мыкты деңгээлдеги сапаттуу бут кийимдер бар.